Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрөрмандары, мекендештерим, кутмандуу күнүңүздөр менен! Күн желеси каналы Ысык Көл облусуна келди. Кара Балта өрөөнүн бүтүрүп, Ысык Көлгө келди. Буюрса, Ысык Көлдө биринчи Тилек Тыналиев агабызга жолуктук. Билесиздер, Ысык Көл облусунда же болбосо Кыргызстандагы эң алдыңкы арашановоддордун бири. Тилекбек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандай, иштериңиз жакшыбы? Аллага шүгүр, Аллага шүгүр, рахмат. Өзүңүздөр жакшыбы? Жакшы келип Бизде жакшы. Эртең менен чыгып, түштө келдик мына көлгө. Жакшы. Тилек байке, биз алыстан угабыз, анан башка интернеттерден көргөнбүз, өтө күчтүү кочкорлоруңуз болгон, күчтүү койлоруңуз бар дегендей. Выставкаларга барды, көрдүк. Эми бизге жана ушул көрүүчүлөргө бир койлоруңузду көрсөтүп чыгалы экөөбүз. Жүрүңүздөр. Азыр мына үч кочкорду балдарыңызга тиздирттиңиз. Булар быйылкыга колдонулган кочкорлор, уруктукка? Ушулар быйыл коюлду. Ушу Могул бир четтен тааныштырыңызчы. Могул кочкор 2,5 жаш, Туз деген кочкор. Жакшы кочкор, кудай буюрса, быйыл коюлду. Мойну өтө жоон экен, мунун? Ушунун мойну, төшү. Мойну, төштөр. Аябай. Бул быйыл сизге биринчи жолу коюлдубу? Быйыл биринчи коюлду. Ушул көлдө Доха деген жигит бар, ушу кой кармаган, мыкты кармаган, ошол жигиттин чарбасынан келди бул кой, кочкор. Сатып алдыңыз? Сатып алдык. Жакшы кочкор, кудай буюрса. Бою канча чыгат экен эми? Бою ушу 1,4 чыгат го буюрса. 1 метр 4 сантиметр. 1 метр 4. Сизге эми ушул келбети жакты да? Келбети жакты, айрыкча могу моюн, баш түзүлүшү, кулагы, ушул азыр мына ушул Машалла. Ушул моюн ушундай көөдөн болсо деп койлорду эми аракет кылып атабыз. Койлорду дагы да ириктеп жасаган жатасыз, кылдап? Кылдаганга ушул келбет жагып атат бизге. Андан кийинки Бул линиясы кандай, кайсы кочкордун линиясынан? Доханын чарбасынан алдык, ушу Доктурбектин. Ал жигит ошо көп жылдан бери кармайт, жакшы эмеден, эң жакшы көргөн кочкор экен. Ушуну сүйлөшүп сатып алып, быйыл койдук. Буюрса, сизге насип болуптур да. Бул эми бир айландырып коюңузчу. Охо, кочкор деп ушуну айтыңыз. Кийинки кочкорду көрөлү эми, Тилек байке. Бул кочкор? Биринчи Тилек кой, бул Танк деген кочкор. Танк. Анвар Рүстемов Танк деп ат койгон. Бул биздин Жети Өгүздөгү Ырдык айылындагы Бакыт деген жигит бар, ал да жакшы койлорду кармайт, ошол жигиттин короосунан чыккан кочкор. Бул турушу танка сыяктуу 4 экен да? жаш. 4 Анда жаш. Ушул баш, кулак, ушулга кызыгып, жоондугу. Муну да сатып алгансыз? Муну да сатып алганбыз ушу. Сиз канча жылда кочкорлорду бир жаңылайсыз? 2 жылда бир жаңылап атабыз. Демек, булар быйыл, анан кийинки жылы коюлат. Андан кийин булар жок болуп, башка кочкор таап келесиз. Кочкорлор ушул ошого быйыл. Мунун кулагы канча чыгат негизи? Мунун кулагы 21. 21. Мунун туурасы жоон өтө. Ооба. Өтө туурасы жоон, жалбырактай болуп карасаңыз. Анан мындай ички болуп кетпейт, жоон болуп эле аягы ушундай бүтүп атат да. Тиги Туздуку да ушундай. Туздуку да ушундай экен бул кочкордуку. Анан мынау эң чоң башы ушунуку экен? Тумшуктун түзүлүшү Туздуку да. Койлорду да ушул тумшукка аракет кылып атабыз. Дөң тумшук. Дөң тумшук. Кочкор тумшук дейт го кыргыз ушул. Мунун Ушул. Көкүрөгү да таш экен? Ушу кыркыла элек эми, буюрса, кут бүткөндөн кийин кыркалы деп атабыз. Бул жаш кочкор окшойт. Бул жаш кочкор, эки тиш. Эки тиш. Бул Сокулуктагы Азаматтын Легенда деген кочкорунун козусу. Сатып алдыңыз муну да? Муну да быйыл ушу келечекке деп, жүнү, ушу кулак, башы жакты айрыкча. Сизге айткандай, кулагы, анан тумшугу жакты бизге. Ушул тумшукту неметели деп, койлордон ушундай козула түшсө деген ниеттен, ушул чоң болобу деп, ушул кочкор жакты ушуну. Башы да жакшы экен? Ушу Түзүлүшү. башы эми бул. Бирок үчөөнүн башы тең окшош экен, тумшуктары. Ушул тумшуктар азыр ушу койлорду деле ушуга Оодуруп атасызбы? Ушундай тумшук кылганга, анан ушу моюн, кулак жагы, ушул жагына басым жасап атабыз. Кудай буюрса эми. Сиз эми баягы бою жагынан жетилгенсизби койлордон? Кой жагы деле, кудайга шүгүр, эң чоң коюбуз, бир карган кой бар, ошол 93кө чейин чыкты. Анан 85тен 93кө чейин. Азыр могул жакта койлор, бул кочкорлорду киргизсин. Азыр биз койлорду дагы көрсөтөбүз Тилек байкенин. Тилек байке, канча тубар коюңуз бар негизи? Баш аягы 55 баш. 55 баш. Жылда канча төлө аласыз орточо? Канча пайыз? 90%, 100%бы? Биздики ушул. Же эгиз тууп өтүп да кетеби 55тен? Өтүп кетет, көбүнчө эгиз тууйт. Көбүнчө эгиз тууйт. Анан эки жолу туугандары бар кочкорду жанында жүрөт. Сиз эми кандай, канча айда бир туудуруп турасыз койлорду? Бир жылда бирби же 8 айда бирби же бир жылда экини туудуртасызбы дегендей? Эми бул немесине жараша болот экен, табиятына жараша, анан бакканга жараша болот экен дагы койлор. Жүрүңүз, ачыңыз. Ачып кирип, акырын айдап чыгалы экөөбүз эми. Мына койлор. Тилек байке, сизден кайсы күчтүү кой чыккан? Выставкага кайсы койду алып бардыңыз эле? Выставкага Марал деген кой барды, могул тетигил узун кулак барды, Сулуу деген. Анан азыр бул жерде тетигил келатат, Чүрөк деген кой могу. Чүрөк. Биздики бүт кыргызча аттарды койдургонго аракет кылып атабыз. Бул Марал деген кой, мына могул астыда баратат, дөңк тумшук. Мына да? Мына койбу? Мына кызыл кой. Кетти. Агарып. Эми биз тосун, бир көрсөтөлү. Тилек байкенин койлорун көрдүңүздөрбү? Өтө көлөмдүү койлор экен. Тилек байке, бул койлорду канча жылдан бери кылдап келесиз сен? 5 жылдан ашты, 6 жылга кетти. Ушу аябай баш отубуз менен кирип ушундай деңгээлге жеттиңиз. Аракет кылганыбыз ушул. Азыр ушул жанагы жаңкыдай момунда кетип баратат го Марал. Момуну Каранын Бекназар жанындагы. кармап чыксаң. Кирип кетти. Ошол кой выставкага бардыбы? Могул Чүрөк деген бар, мынакени көрсөңүз. Кайсы, мына акпы же кызылбы? Сары. Ак да барды, могул сары кой да барды мына. Мына бул да барыптыр. Булар азыр боозбу? Булар бооз. Койлор бооз тууп атат, мына булар козулар туулгандар. Быйылкы козулар, э? Кечирээк туулгандардан ушулар бар. А мынагуларчы, качанкылар? Мында да. Мынау. Могул жоон козу, ушу ургач козу, эгизин түгөлү барчкандын козусу, кара койдун козусу 6 ай болду. 6 айлык. Чоң 6 койдой айлык, болду. э? 6 айлыкпы? Эгиздин түгөйү. Эгиздин түгөйү. Жүрүңүз эми. Марал деген коюңуз беле? Выставкадан кийин ушуну сатпай койдуңуз да? Ушул койду. А, чиркин. Ана тумшугун көрсөңүз, кулак. Жанакы тумшугу башкача экен да мунун, э? Ушул. Кочкордукундай болуп турат экен. Кочкордукундай анан. Мунун бойлору канча чыгат анан? 90 чыкты. 90. Бул эт десеңиз, эгиз козу багып азыр немерээк да. Былтыр кеч күздө тартканда 132 кило чыкты эле. 132 кило. Эми азыр быйыл эгиз козу бакты. Эгиз козу. Эгиз эркек козу бакты. Козусу бул эркек козулардын арасында. Казакстанга сатып, кайра өзүбүз сатып алган козу ушунун козусу. Ушул менен барышкан. Буга канча баа беришти эми выставкадан? 7300 беришти. 7300 доллар. 7300 доллар беришти. Бербей койдуңуз? Жок, саткан жокпуз. Сатып жиберсеңиз кандай болот эле эми? Мунун бир жылдык кирешеси, эки козусу 5000 болду да бизге. Анан Бир жылдык козусу 5000 доллар болду. 5000 доллар. А сиз 5-6 жыл кармасаңыз, андан утасыз да. Анан анын үстүнө бул биздин коробуздун сыймыгы болуп атат. Мындай койлордон бир 10 чактысы бар, ушундай кулагы чоң, чоң койлордон. Эми буларды саткан күндө деле кайра сатып алганга таба албайт экен. Жакшы койду сатып алыш деле кыйын экен, болгондор сатпайт экен. Негизи койлоруңуз өтө чоң койлор экен, э? Көлөмдүү, мындайча айтканда. Төрт тарабынан тең бар. Могул кой дагы, мына могу 2 жаш кой. Мына муну карасаңыз, тумшугун карасаңыз. Тилек байке, эми сиз ургач сатпайсызбы? Жок, азыр ошо. Сатпайсыз. Сатпай элебиз. Эркектердичи сатып атасызбы? Эркектерден сатып атабыз. Азыр биз бар коюңузду көрүп атабыз да ушул жерде. Же Жок, көбөйтөйүн деген ниет барбы? Жайыттагы да бар. Жайытта да бар. Бөлүп карайсыз. Ал эмки жылкы дагы көбөйтсөк, бирок сапат керек экен да. Жакшы койдон өтө көп болсо, жакшы каралбай калат экен. Могу койду көрсөңүз, мына могу кой дагы жаш. Чоктуубу? Кой, 2 жаш кой. 2 жаш. Кулагы 25. Кулагы 25. Аябай жакшы. Мына могу чүрөк деген кой тиет, эмне кирип баратат. Мына кызыл кой кетти. Мына көлөмдүү куйруктуу кой. Анан мына козулар быйылкылар да, мына кара. Ооба, быйылкы козулар. Ушу арасында жүргөн, мисалы, бул мына 6 айлык деди, эгиздин түгөйү. Мына олар да быйылкы козулар да. Ооба, мына бул дагы. Мисалы, бул. Энеси бул эгиз, бирөөсү бул жерде, бирөөсү мына аркы жерде. Мынабусу бирөө, өзү мына ушул. Бирөөсү мынакей. Эгиз экен. Мына могу энеси бул кой. Энеси бул го, э? Эгиз туугандар бир аз арыгыраак окшойт. И эгиз бакканда арыгыраак, анын үстүнө ана булар бир айдын тегерегинде эле кайра качып атышат да кочкордон. Сиз туугандан кийин кайра бир айдан кийин качырып коесузбу? Кочкор кошуп берип атам. Анан жакшы эле болот экен, багуусу жакшы болсо, эч кандай жүдөбөй эле. Картайып кетпейби экен эрте? Жок, могу козуга бир айдан өттү. Бир айдан өткөн козу. Ургачыбы бул? Ургач козу. Келиңиз, мынау кой. Бул кайсы коюңуз, жүрөкпү? Жүрөк деген кой. Ставкага бардыбы, барбадыбы? Барды, бар. 117 кило чыкты. Канча дейсиз? 117. Бул 117. жерде 124 чыкты эле, тияка жетип барып келсе, 7 кило жолдон жоготот экен да вес. Мында да жакшы, кулагы 23 болуш керек эле. Кулагы 23. Тилек байке, эми сиз кайсыл жактан жыйнап баштагансыз койлорду негизи биринчи баштаганда? Бүт эле биздики көлдөн алдык, өзүбүздүн Караколдон алдык. Анан көлдүн кай жеринде жакшы кой болсо, ошолордон алдык, сатып алдык, кымбатына карабай жыйнадык. Эми түшүнүгүм боюнча, эми жакшы кой сатып алган чакта деле туура эмес селекция болсо, начарлап кетет дегендей. Эми сиз селекцияны жакшы жасаган окшойсуз. Аракетин Койлоруңузду карап туруп. Аракетин кылып атабыз. Мындай адашып, башка кочкор, начар кочкорду адашып коюп алып, мындай ошол жылы начар төлө алып калган мезгилдер болдубу? Болду, баштан өттү. Анан кочкор тандап калдык, анан кой тандап калдык дегендей. Мына койлор, туугандар, сандан сапатка өтүңүздөр сиздер дагы. Азыр биз эркек козуларын көрсөтүп, андан кийин акырын прибыльга да өтөлү, э. Негизи буга кызыккандарга булардын пайдасы кандай, жөнөкөй кой экөөнүн кармаган айырмасы кандай, ошолорду айтып кетели. Эми айтпасак, айтпай койдуңар, жөн эле көрсөтүп койдуңар деп койбосун. Мынагу эркек козулардан баштай берели. Ушул. Бул сиздин быйылкы козуларбы? Быйылкы жылдын эркек козулары. Эң чоңу кайсы бул жерде? Ошодон баштайлы. Эң кеметкен жанагы жакшы көргөн Марал деген коюбуздун козусу, эгиздин түгөйү. Эгиздин түгөйү, э, мына ушул. Ноён деген козу. Бул ушул жана Казакстанга сатылып, кайра сатылып келинген козу. Сатып алып, өзүңүз кайра сатып алдыңыз? Кайра сатып келдик, ушу өзүбүзгө кайра тукум кылалы деп. Мында байкасаңыз, кулактын жайгашканы, анан тумшук, моюн. Моюн. Анан куйрук. Моюну узун экен, э. Куйрук түшпөйт. Анан моюнда ошондо ургачылардыкы да моюну ушундай болот, бийик. Жүрүңүз, ичине кантип киребиз? Ушуга аракет кылып атабыз. Эркек козуларды көрүп коюңуздар. Азыр мен акырын бааларын дагы эми келишимдүү болсо керек, эми сатасыз, сатпайсызбы деп айландырып коеюн. Уруктукка издегендер эми алыңыздар. Уруктукка эми берсеңиз керек баары бир. Ушу сатылып атат, сатылып. Азыр көрсөтүп аткан козу ушул, э? Ушул Ноён деген кочкор. Ушул кудай буюрса, келечекте ушу биздин чарбабыздын жакшы кочкору болот деген ниетте кайра алдык ушуну. Демек, бул өзүңүздүн койлоруңуздан чыкты? Жанагы жакшы көргөн, кымбатка сатпай койдум деген койдун козусу да, эгиздин түгөйү. Анан жакшы келатат, кудай буюрса. Казактарга канчага саттыңыз эле бул жаш козуну? Эки козуну 5000ге баалаганбыз, ошондо бул үчкө бааланган. Үчкө. Кайра үстүнө акча кошуп алдык. Түгөйү менен кошсо, 5000 доллар болот. Түгөйү менен 5000 болот. Негизи башка козулар деле күчтүү экен. Эми кайсы кочкордун козулары бар сизде эми бул жерде? Барскандыкы бар, Принцтики бар. Анан бир эки үч козу, үчөө, төртөө сатылып келинген да козулар бар, чоңойтуп көргөнгө деп. Принцти сиз саттыңыз, э? Принцти саттык. 15 000 долларга. Казакстанга. Кубаныч Мыктыбаевка кетти. Биринчи Жетөгүзкий деген козу кочкор кеткен. Андан кийин ушул Бул принц. козулар да күчтүү козулар экен. Эң бою бийиги кайсыл эми бул жерде? Эң бою бийиги могул козу. Ушунун бою азыр Мына мунун атасын айтыңыз, энесин айтыңыз, бойлору канча дегендей. Барскандын козусу. Бою ушунуку, метрди алып келесиңби? Эң бийик козусунун боюн өлчөп коелу. Салмагы канча чыгып калат эми? Ушунун салмагын тарта элекмин. Арык, бирок аябай жотолуу, байкасаңыз, мындай жиликтери чоң, ушул жакшы келатат анан. Буттары да жоон экен, э? Буттары да жоон. Жүнү дагы, кулагы дагы жакшы. Кудай буюрса, эми келечекте Өңү да чоң жакшы экен. Ачык кызыл. Ачык кызыл. Азыр ушул өң популярный болуп атат го акыркы мезгилдерде. Ачык кызылга угуп кетип атат баары эле. Ушуну издеп атышат. Азыр метрди алсын, ага чейин көрсөтөлү. Эми быйыл козулардан саттыңыз да эркектеринен. Саттык. Эми эң кымбаты канчага саттыңыз жаш Эң козуларды? асты 3 айлык дейли, ушу 3,5 миң долларга кеттик. 3 айлык кезинде. Өзбекстанга. А жөндүү сатылгандар да барбы? 50 000, 50 000 сомдон өйдө кетти. Начарлары 50дөн өйдө кетти. Тилек байке. Пайдасы бул жакта турбайбы, э, Тилек байке? Бул Негизи мунун секрети эмнеде өзү? Селекцияны туура кылуудабы, кандай өзү? Эң биринчиси ушу өзүнүн ишин жакшы көргөндөн го, сүйгөндө деп коетпу. Ушу койду жакшы көрөбүз биз. 11ди бүткөндөн кийин эле койго кеттик эле да. Мурун кандай кой кармап жүргөнсүң? Меринос кармадык, беркиндей кара койлорду кармадык. Жөнөкөй койлор. Буга анан оодуңуз. Анан буга оодук. Эми жөнөкөй кой жеген чөптү эле жейт да булар, э? Жана көптөр айтат, булар тоого чыга албайт, андай мындай деп. Буга кандай дейсиз? Жок, азыр Кудай буюрса, сиздер менен барып көрөбүз. Бул жерде 550 баш кой Кумтөрдө, жана Алтын кендин жанын бери жагында жайлоо бар. 4000 метр деңизден бийиктикте. келип бийиктикте турат. Ошол жерге 550 баш жайлап келди. Эң жакшы түштү. Ал кайтарган бала мурда жөнөкөй жайдар кой бакчу эле да. Ошолорду 4 күндө айдап жетсе, мисалы, бул койлорду 2,5 күндө айдап жеттим дейт. Тез басат, чоң болгондон кийин тез басат булар. Ал жаңкы сарайларда эле багылган, куйругу өтө чоңоюп кеткенди көрүп алышып, ошол себепти айтып атышат, жайытка болбойт деп. А негизи булар жайыттын койлору да жакшы. Негизи эми бул Орто Азияда эт жана май багытында номер 1 болду да, туурабы? Кудай буюрса, ошондой болуп атат. Мына болжол менен 88 экен да. 87, 88. 85 плюс экен да, э? Мындай грубо айтканда. Уровень менен тартсак, 87 чыкты эле да. Ушундай 87. Бул козу кочкор канча жашка чейин өсөт өзү? 3 жаш, 4 жаш же абсолютка чейин өсөбү? 5 жашка чейин өскөнүн көрдүк кочкордун. Эми баардыгы эми жаратылыш ар түрдүү болот экен. Кээси 3 жашка чейин эле өсүп калат. Кээси Ушуга кандай прогноз бересиз? 1 метрден өйдө болот да бул, э? Кудайым буюрса деп атабыз, 1 метр болуп калатпы деп. Өзүңүздүн койлордон чыккан. Анан жоондугу да жакшы да. Эми багып көрөлү, эми ушундай тандап багып көргөнгө аракет кылып атабыз, багып атабыз. Эми кайсынысы чоң болот, дагы иргелет дагычы. Жазга чейин эки тиш болгонго чейин дагы булар бир сыйра иргелет. Эки тиш болгондо баягы өсчүсү өсүп, токтотчусу токтот дегендей. Тилек байке, мындай да, козу кочкорлорду, койлорду көрдүк, баары идеалдуу экен. Негизи жогорку деңгээлге жетишипсиз. Негизи көлөм жагынан негизи жетип бүтүптүр, э, толугу менен почти. Эми сиз жанакы кулак, баштарга эле иштейм деп аракет кылып атыпсыз да ошондо. Куйруктарга дегендей. Бирок моногу жоондугу, боюнун бийиктиги жагынан жетилип алыпсыз. Буюрса, анан могу бир гана ушул негизи баары бир койдун түбү эт болот эмеспи? Эт эле боло бербестен, ушундай сулуулук болсо деген ниет болуп атат. Бул менен эле токтолбой, азыр бизден эсенгелкөлөр алып атат да. Эми андан да өйдө чыксак деп, чыкканга ушу сулуу сулуу койлор чыгарса деген ой, максаттар бар. Эми Кудай буюрса, аманчылык болсо, Мына ушул эл журтта тынччылык болсо. Арашан койлору деп ушуну айтат да, туурабы? Ооба. Эт жана май багытында номер один, номер бир Орто Азияда. Арашан койлору номер бир болуп атат азыр, ооба. Салмактан, бойдон, салмактан, сырткы бойдон, көрүнүштөн. Келбети, баардык жагынан азыр, Кудайга шүгүр, арашан жакшы келатат. Кызыккан жаштар да көп эми. Азыр көп нерсе болот го деп атат. Акыркы бир жылдан бери бул койлорду кызыгуу да катуу болуп, бир гана чет өлкөдөгү баасы эмес, ички баалары дагы уже көтөрүлүп кетип атат да. Көтөрүлүп кетти. Мурун башка өлкөдөгүлөр эле келип, эч ким бере албаган бааны берип атса, азыр уже биздин өзүбүздүн жарандар деле берип атат, почти ошол деңгээлге жетип калды. Берип атат. Өзүбүздүн ички кардарлар деле, кызыккандар көп. Барган сайын жаштар кызыгып атат. Жаштар кызыкса эле, Кудай буюрса, келечеги бар деп ойлойм. Эми кандай дейсиз, Тилек байке, бул эми баары бир кочкор койгондо сиз линиясы катуу жакшы кочкорлорду коесуз да. Ооба. Ушул кочкор тартыш эмеспи? Анан Кыргызстанда баары эле катуу кызыкты. Мен анча мынча жерге барсаң, эми жакшы кочкор жетишсиз болуп атат деп. Кочкор маселеси, ошон үчүн жакшы кочкорлор четке кетип калды деп. Чындыгында кетип атат. Эми акчага кыжаалат болгондо сатылат экен. Жакшы баа берилсе, малды деле ошо оокат кылалы деп кармайт эмеспизби бир жагы. Ошон үчүн жанагы жасалма уруктандыруу, анан тоңдуруу ишин колго алсак деген эле ой болуп атат. Ошонун үстүндө иштеп атабыз, Кудай буюрса. Аман байке менен сүйлөшүп атат. Келечекте ушу жакшы кочкорлор болсо, тоңдуруп койсо уругун, кандай болуп кеткен күндө да баягы сакталып турса, кийин пайдалана бергенге. Ошондо жанагы жакшы кочкорлордун тукуму үзүлбөйт, сатылып кетсе да уругу калат деп, ошо адистердин айтуусу менен ошого ниет коюп, аракет кылып атабыз. Эми Кудай буюрса, жакынкы Азыр Бишкекте аралыкта ишке ашып калат чогулуп деп ойлойбуз. башташты го, ушуну өздөштүрөлү деп. Ооба, ар бир жерде жамааттар, ар бир областтарда топтолуп, жакшы иштерди алып барып атат, Кудайга шүгүр. Өзүбүздө Кара Балтада жакшы выставка өткөрүштү, Баткенде, Таласта жакшы ынтымак болуп. Бул бир жагынан мал чарбасын, кой чарбасын көтөрүүгө аябай жакшы болуп атат көргөзмөлөр, ушу жааматтардын иштери. Эми чындыгында арашан кармагандар, чындыгында мен ойлоп көрсөм, эми бул деңгээлге жеткен өтө кыйын болгон экен. Убагыда ушунчалык эл баалабаган, күлүп жүргөн кезде, эч кимге маани бербей, кыйынчылык кезде болушунча иштешкен экен, эми үзүрүн көрүп атат. Тилек байке, келиңиз, эми экөөбүз сиздин жеке турмушуңуз жөнүндө сөз кылалы. Эми бул арашан койлору сиздин жашоодо негизги кирешени ээлейби, ээлебейби? Ээлейт. Мисалы, мындан башка жумуш кыласызбы же ушул койлор менен элеби? Жок, биздики ушу кой эле. Мисалы, бул койлордон жөнөкөй кой кармаганча, мисалы, 60 баш жөнөкөй кой кармасаңыз, экөөнүн кирешесинин айырмасы канча болуп калышы мүмкүн? Эми муктаждыктарды толук бүтүрө алабы ушул койлор, бир жылдык муктаждыктарды? Азыркы баалар менен, кийинки 2-3 жылдан бери баалар өтө өспөдүбү? Ооба. Арашанга өтө өстү, анан суроо талап жогору. Бир жакшы козунун баасы, мисалы үчүн, ушу биз быйыл саткан 3,5 миң долларга сатылган козунун баасы азыркы убакта базардан бир жакшы үч уй келет да же жылкы келет бир козунун баасына. Ошол аябай эле кирешелүү да, аябагандай кирешелүү болду. Өзүңүз эми жөнөкөй кой кармап жүргөн адам катары айырмасы чоң деп айта аласыз? Айырмасы чоң, аябагандай чоң. Азыр негизи эл ток, эл азыр сапатка кызыгат э? Ооба, жылдан жылга ушу көбөйүп атат, айрыкча жаштар. Кубандырган нерсе, жаштар сапатка көчүп атат, анткени эми турмуштун чындыгы деле көргөзүп атат. Базарга алып барса, жөнөкөй козу 3000, 4000 болуп атса, ошол эле койдун. Тукумга жарабаган, этке деген козусун алып барса, 15 000дин тегереги кетип атат. Бул аябагандай чоң Мисалы, айырмачылык. мынагулардын козулары базардан 15ке кетет да, начарлары. Начарлары 15ке кетет. Эт катары деле ошондой алып кетет экен. Чоң койлор деле, бир коюбуз мастит болуп сойгонбуз, былтыр союлду, ошо 51 кило эт берди. Таза? Таза. 51 килограмм. Мындай сатканда деле 20 000ден ашкакчы болуп калат экен. Демек, уттуруу болбойт экен. Уттуруу болбойт. Анан эми бул ушунча жалпы канча кой бар? Козу кочкорлор биригип, койлор биригип 100гө барабы? 100гө барып калат. Ушу 100 койго бир жылга, эми жазды, кышты эсептебейли, кайсы мезгилде чөп берсеңиз дагы, канча тонна жем, канча тонна чөп камсыздайсыз? Биз 7 тонна жем, 1000 түк чөп берип атабыз. Бир жылга? Бир жылга. Бизде анын үстүнө колго кармалган учурлар көп болот. Себеп? Кой ар кандай убакта тууй берет, жылдын ар кайсы мезгилинде деле. Ошол кезде козулуу койлор үйдө турат. Анан козу кочкорлорду чоңойгондорун эле бөлө беребиз ушул сыяктуу. Булар да чөптө туруп калат бир топ убакыт. Анан кочкорлорду, производительдер дагы чөптө турат, жемде турат. Ошол себептүү көпкө. Негизи кайсы мезгилде жайытка чыгат, кайсы, кыштын кайсы мезгилдеринде жайында калат? Бизде Кышында дагы жайлабы? Ноябрдын 20сында корого кирет. Жылда ушу ноябрдын 20сы менен бизде от деле калбай калат талаада. Кар калың түшөт. Кар калың түшөт бизде. Анан ошол кезде киргизебиз дагы, апрелдин 15-20ларында чыгарабыз. Ошого чейин чөп жем менен. Ошого чейин жем чөп жейт, андан кийин жайытта жүрөт. Андан кийин мурда жем берчүбүз, быйыл жем кымбаттап кетти, берген жокпуз. Могу койлор жем жеген жок. Жем жебеш, козу бакканда койлор. Булардын бир жакшы жери, этке да бышык болот экен. Кышында эң маанилүүсү, туугандан баштап жем берип, койду өтө арыктатпаш керек экен. Ошондо көккө тийгенде эле кой кайра эттенип кетет да тез. Эң маанилүү учур ушул экен. Эмизип аткан убакта аябай жакшы кармаш керек экен. Ошол кезде козу да жакшы болот, кой да жакшы болот. Эми биздин акыркы суроолордон бири болсун, Тилек байке. Бул кочкор коюп атканда кайсы койду качырганын каяктан билесиз же бөлүп бөлүп коесузбу? Биз көп мээнет кылабыз. Могу белдик байлап, козу кочкор кое берип, жакшы койлорго жакшы кочкор өзүнчө да кошобуз да. Аябай ар бир койго өзүнчө бөлүп кошконго аракет кылабыз. Анан болжолдуу түрдө кое беребиз. Ар бир койду видеого тартканга аракет кылабыз. Ушудан качып атат деп э? Анан туулганда таразага тартабыз, туулгандагысы дагы видеодо болот. Чоңойгону, ар бир козунун эле тарыхы бар, кыскасы, телефондо. Ошондой. Бул кийин сизден ала турган адамга дагы ишеничтүү боло тургандай э, өзү дагы мындай, орусча айтканда, недовольный болбой э. Ооба. Ушул кочкордон так качкан экен да деп. Ооба, ошого аракет кылып атабыз. Эми, Тилек байке, бул козулардан сатасызбы? Ушуну сурап коеюн. Эми бул уруктукка кетеби же булар эми калабы сизде? Булар сатыкка бар. Арасынан? Бир үч төртөөнү сатабыз буюрса. Эми байланышып көрүңүздөр. Биз Тилек байкени мына ушул Арашан чарбасын бир ирет көрсөтүп бердик. Мына ушул жарым саатка жакын мына ушул жерде болдук. Анда эмесе видеону жыйынтыктасак дагы болот. Сиздерге дагы аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Тилек байке дагы өзүнүн болгон билгени менен бөлүшүп берди. Тилек байке, сизге чоң рахмат негизи. Сиз баарын айтып бердиңиз да. Рахмат сиздерге дагы. Анда эмесе аманчылыкта көрүшөлү, туугандар. Кийинки сарайда көрүшкөнчө. Ысык Көл облусундабыз, мына ушул жакта бир канча күн болобуз.